بسم الله الرحمن الرحيم، نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد. Ассаламу алейкум, урматтуу жамаат! Тахарат бабынан окуп жатканбыз Мухтасар Вукая китебинен. Кудукка келиппиз, маселебиз кудук маселесине. Бисмиллахи рахмани рахим. Би'рун, кудук. Фиха нажас, фиха нажасун, кудукка нажас, харам нерсе түшүп калыптыр. Ау мата фиха хайванун, же болбосо ошол кудукка бир айбанат түшүп өлүп калыптыр. Интафаха, шишип кеткен болсо. Ау тафассаха, же болбосо шишип, бир жолу жудуп кеткен болсо. Ау мата мисли адамиин ау шатин, же болбосо ошол кудукка адам сыяктуу же кой сыяктуу чоң бир нерсе, айбанат түшүп өлүп калган болсо, адам же кой, ушуга окшогон чоң көлөмдөгү нерсе түшүп өлүп калган болсо, ишип кеткен болсо, жыдып кеткен болсо, анда ал эски деп эсептелет экен да, 3 күндөн ары жагындагы нерсе деп. Анда эмне кылынат экен? Ошо шишип кеткен болсо, жыдып кеткен болсо, кудуктун баардык суу арам болуптур деп, баардык сууну, кудуктагы сууну тартып алат экен, эгерде мүмкүн болсо. Ал эми ваилла деп жатат. Эми тартып алууга мүмкүн болбосо, түбүнөн утур эле суу келип турган болсо, кээ бир кудуктарда ошондой болот, бул жагынан суу кайнап чыгып, дагы ошол кудуктун ичинде дагы бир башка тешик менен жоголуп, дайыма суу үзүлбөй турат. Ошол тартып алууга мүмкүн болбосо, туруп суу чыгып турган болсо, анда эмне кылат? Факодару ма фиха ошол кудукта канча суунун көлөмү бар экендигин билген эки адамдын айтуусу боюнча, мисалы үчүн, 500 литр же 1 тонна суу бар деп эки адам биле турган кудук адистери айтып берсе, ошолордун сөзү боюнча ошол 500 литрби, 1 тонна суубу тартып алынат экен. Ва нахви дажажатин, эми арбауна иля ситтина, эми ошол өлүп калган нерселердин көлөмү кичирээк болуп, тоок сыяктуу кичинекей айбанаттар түшүп өлүп калган болсо, шишип, жыдып кеткен болсо, анда орточо көлөмдөгү челек менен 40 челектен 60 челекке чейин тартып алынат экен. Ва нахви усфурин нисфи залика далван. Эми кичинекей чымчыктар, пактек, таранчы, ушул сыяктуу ошого окшогон нерселер түшүп өлүп, сасып, жыдып кеткен болсо, баягы 40 челек менен 60 челектин жарымы, демек, 20 челектен 30 челекке чейин суусу алынып ташталынат экен. Орточо челек менен, 15 литрлик челек эмес, 7 литрлик челек эмес, орточо челек, азыркы күндө колдонулган челек, 10 литрлик челек менен алынып ташталат экен. Эми ошол орточо челек болбогон тагдырда, чоң челек болсо же кичирээк челек болсо, 15 литрлик же 20 литрлик, же болбосо 7 литрлик, 5 литрлик челектер болуп аткан болсо, ошол орточо челектин эсебине эсептелинет экен. Валлаху алам биссаваб. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.